Садыр Нургожоевич, сизге конкреттүү эки үч суроом бар. Буга чейин депутаттык эки комиссияга мен катышып, кийин жийиркенип чыгып кеткенмин. Сиз колуңузду жүрөккө коюп туруп ант бериңизчи, ушул комиссияны аягына чейин чыгарасызбы? Эгерде Мен сизге абдан ишенгендиктен айтып атам да, Садык. Эгерде Карганбек Садыкович, эгерде токтом кабыл алып берип, бут тозбостон жардам берсеңиздер, мен аягына чейин чыгарам. Мына, жүрөккө кол коюп туруп колумду айтайын. Эгерде мен бир зыян келтире турган болсом, керек болсо атып да койсоңор болот. Мен Кудай распискада сактасын. жазып берем керек болсо. Сиздин Мен аягына чейин чыгарам деп турам мен. Эгерде Азамат. силер колдосоңуздар. Садыке азамат, мен ошон үчүн сизге эртең менен кирип сөзүңүздү угайын деп, анан стенограмма үчүн берип атам да. Мына сиз айттыңыз, 117 килограммдан күнүнө топтоп аткан алтынды колуңуз менен кармап көрүп, анан атайын ошо бизге көрсөттүңүз. Бул чындык да, туурабы? Туура. Мен эсептеп көрдүм. Эгерде 117 килограммдан алтын күнүнө куюлуп аткан болсо, бул деген 1 377 580 унция болот да. Анан лондонский биржа менен в среднем 1500төн эсептегенде 2 миллиарда доллара в день. Жок, андай эмес, тиги андай эмес, 2 миллиард эмес, миллион болот да. Ошондо 100 килограмм алтын бир Жок, килограмм. мен бир жылдыгын айтып атам. А, бир жылдыгын айтып атасызбы? Бир жылдыгын айтып атам. 365 күнгө көбөйтүп туруп айтып атам. Эме, элдин кулагына күмүш сырга деп атам да келечекке. Анан сиз айттыңыз, 33 эсе жанагы химикаттар, ядовитые вещества 33 эсе превышает дедиңиз. Бул туурабы? Туура, булардын экологиялык паспорту боюнча 180. Мышьяк жана менин касиеттүү Нарыным көздөй агып аткан суунун баарында мышьяк 22 эсе көп дедиңиз. Туурабы? Туура, бул Казакстандан келген результат. Рахмат. Топурактын составында, топурактын. А сууда 2 эсе, 3 эсе, 8 эсеге чейин көп.